Карагай курулуш компаниясынан силерге ысык салам. Мынакей, октябрь айы дагы аяктап калды. Бир айдын ичинде Сүйөм турак жай комплексибизде кандай жумуштар аткарылганы менен силер менен бөлүшөбүз. А блогубуздун үчүнчү кабатты толугу менен аяктап, төртүнчү кабаттын колонна диафрагмалары бүтүп, азыркы учурда төртүнчү кабаттын перекрытиясына опалубкалар коюлуп жатат. Б блогубуздагы аткарылган жумуштарды айтып кетсек, экинчи кабат толугу менен аяктап, учурда үчүнчү кабаттын колонна диафрагмаларынын армирование жумуштары жүрүп жатат. Ал эми бала бакчабыз боюнча айтып кетсек, колонна диафрагма жумуштары толугу менен аяктап, учурда экинчи кабаттын опалубкалары коюлуп, армирование жумуштары жүрүп жатат. В блок. Октябрь айында сегизинчи жана тогузунчу кабаттар бүтүп, жана В блогубуздун монолиттик жумуштары толугу менен аяктаган. Ошондой эле экинчи жана үчүнчү кабаттын дубалдары бүтөйүн деп калды. Ал эми спорт комплексибиздеги жумуштарды айтып кетсек, учурда биринчи кабаттын колонна диафрагмаларына опалубкалар коюлуп жатат. Ал эми Г блогубуздун октябрда ленточный фундаменти толугу менен бүтүп, азыркы учурда өзүңүздөр көргөндөй эле стяжка бетону куюлуп жатат. Видеону жыйынтыктасак, октябрь айда ушул жумуштар аткарылды. Бул деген жакшы темп. Алдыңкы айларда дагы ушул темпте жумушту аткарабыз.